بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الإمام صدر الشريعة عبيد الله بن مسعود المحبوبي الحنفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة وأدام الله نفعه في الدارين آمين، إلى أن قال في كتاب الأطاق فصل في التدبير والاستيلاد. صدر الشريعة رحمه الله تعالى azattıka çıkaru degen kitabın içinden bugün tedbir cana istilat degen bab boyunca bizge söyleyip verin. Tedbir Arap dilinde dabbara yudabbiru tedbiran masdar. Bu arkasına kaldırdı degen mani. Kanda çarkasına kaldırat, eğer de bir adam kocoyun özünün kuluna sen men ölgöndön кийин азатсың деп айтса, ошол адам өлөрү менен бул кул азаттыкка чыгып кетет. Ошону мудаббар, аркасына калтырылган кул деген сөз. Адамдын өмүрү менен бүтөт. Экинчи истилат бул алиф син та литталаби, баланын төрөлүүсүн талап кылуу деген маани. Баланын төрөлүүсүн талап кылуу деген маани бул күндөргө тиешелүү. Эгер де кайсыл бир адамдын кул аялы болсо, күн деп коебуз. Күн аялы болсо, ошол аял, ошол кожоюндан бала төрөгөндөн кийин бул аялдын өзүнүн макамы орду көтөрүлөт. Күн аял болбосо, эми умму валат баланын энеси деген макамга ээ болуп калат. Демек мына ошол умму валаттын өкүмдөрү адам канткенде умму валат болуп калат деген сөз. İmam İbnül Humam özünün Fathul Kadir degen kitabında aytat, Hidayanın şartında. Bundan buğa çeyinki meselelerde jön ele azatlığa çıkarıp jiberi jönde süyle atat deyin. Emi adam özünün tirüsünde ömürünün barekeninde azatlığa çıkarudan giyin, özünün ömürünün giyinki azatlığa çıkarı jönde süyle atat deyin. Bundan buğa çeyinkiler adam kantip azatlığa çıkarat. Kantkende adam erkindike çıkan adamın özü tirüsünde. Azatlıka seni çıkardım deyip aytat ele deyip. Emi ikinci kezette adam azatlıka çıkarat bırak tirüsün demez özü ölüp ketken deyin giyin. Sen için mudabber de azatlıka çıkarı ol degen deyin. Oşun da ile umuvalat dağı mudabberin ökümünde. Yani umuvalat oşun balanın enesi dağı kocoyun ölgünden giyin azatlıka çıkıp keder. Ne oşun da erdiğiminen. Mufassirler Kur'an-ı Kerim'in ayetleri tafsir vergende emne kılışat uşul ayet menen bul ayettin uşul süre menen bul sürenin ortasındaki baylanıştar. Emne üçün Allah Teala Fatiha'dan giyin Bakara menen başladı. Ökün ortasındaki baylanıştı uşun tip etegine çeyin. Uşun da öyle birinci ayet menen ikinci ayetin ortasındaki maniler. Uşunların ortasındaki baylanış. Emne üçün bunlar komşu olup kaldı. Emne üçün Fatiha'dan giyin Bakara gelmesinden misal üçün Maide gelse bunu öyle. Emne üçün anda yemez. Degenge çoğu izle çıkmış. O siyakta öyle. Fıkıh kitaplarındaki alımların sözünü kiyinki alımlar mani verecek. Emne üçün bu birinci azattık da aytıp andan giyin mudabbar ap geldi. Degenge çoğu bir adam kendi mudabbar. Adamdın başka bir kuldu azattıka çıkarısı özü ölüp ketkenden giyin degen mani. من أعتق بعد موته مطلقا أو إلى مدة غلب موته قبلها مدبر. Bir adam men ölgöndön кийин азатсын деп boş айтса, boş дегени бир нерсеге байлабастан мутлак айтса деген сөз. Мен өлгөн мисал үчүн адамдан өлүп аргандай да бир ооруп туруп uşul oğurman ölüp kalsam azatsın dese, anda bunu şart kılıp koygan bulur. Uşul oğurga şart kılıp koygan bulur da. Ya bu oradan ölmeye kalışım mümkün.
Әлемі мен өлсөм азатсын десе, мұны мұтылаға айтқан болып, бош елі айтқан болып, әнткені өлбеген ешкін жоқ. Бар бір адам өледі. Шондықтан, мен өлгендің кейін азатсын деп мұтылақ жалпылай айтқан болса дейді, анда ұшыл адам мұдаббар болып есептеледі дейді. Ау, же, илі мұддатин ғалаба маудуғу қаблаға. Же, ұшыл мөнетке ұшыл мөнетті мен өліп қалсам азатсын десе. Же, бір мөнетті айтса, мысалы үшін, 40 жылдан кейін азатсын деп айтса, мысалы үшін. Ошол мөнетті адам өліп қала тұрған болса. Қандай айтса, мысалы үшін, бір адам 60-қа шықты. Біз білеміз, адатта 90 жылда дейлік адамдардың барында өліп қалған болып, бір өк өлі қалған болып, көпчілік қалбай қалған болып. Ошол адам айтты, 60-қа шыққан қожайын айтады құлына, сен 30 жылдан азатсын деді, 30 жылдан кейін. Біз білеміз, 30 жылдан кейін бұл адам 90-ға шықты, 90-ға шыққан адамдардың көпчілік өліп қалған болып. Демек, адамдың өліп қалыш ықтималы көп болған ұшырдан кейін деп айтқан болса, анда бұшыл адамдағы міне мұдаббар болып есептеледі. Емнеге біз 90 жыл айттыңын кені бізді фақыттер айтады, егер де бір адам жоқ олып кетсе, ошыл адамды тен күштарының бардығы өліп қала тұрған болса, же ошыл адам 90-ға шыға тұрған болса, анда ошыл адам емне өлді деп есептелінеді. Мысалы үшін бір адамға ем өліп қалды, Құран оқытсақ болауы, қандай қылабыз, аялы бүйігі дейсе болауы десе болады, жоқ олып кеткен адам 90-ға шыққан болса, анда ошында өлді деп есеп қылып, бір аялы жаңағыдай 4 ай 10 күнде қолтырып, бүйігі тие береді деп айтылынады да. Демек 90 жаш көпчілік адамдар өле тұрған жаш деген сөз. Мудаббар, ұшыл адам мудаббар болып есептеледі. Ла юбау ва ла юхабу. Мудаббар болған құл сатылынбай, белекедегі берілбей. Құл ұрматты бір туғандар бұл үйдегі жандық сияқты, ұйы қойы сияқты өле өзінің меншігі. Аны базарға апарып сатса дағы болып, аны басқа біреуге белеке берсе дағы болып. Бірок мудаббар болып қалған құл сатылынбайды дағы, басқа біреуге белеке берілмейді дағы. Мудаббар ошол қожайынды мүлкінен шығар, еркін болып қана шығар. Анткени шариатыбызда адамды құлдықтан бошатууга мүмкін болған бардық шарттар қаралған. Адамдың құлдықтан шықпай қалуысына мүмкін бола тұрған бардық шарттар тосылған. Егер де бұл мудаббар болса, демек қожайын өлгенден кейін бұл азаттыққа шығып кетуі мүмкін еле. Башқа біреуге белеке беріп қойса, жасатып берсе, ал мұны мудаббар қылбай қояды. Ал мұны азаттыққа шығарбай қоя шықтымалы бар. Кейбірлер таңғалышы мүмкін қожайын өлгенден кейін бе деп. Ова. Қожайыны менімен тең болса деген сөз бар да. Мысалы үшін қожайын 60-та, құлы да 60-та. Қожайын айтты, мен өлгенді азатсын деп. Екі бір күнде өліп қалсам да қандай болады деген сөз келеді де. Мен өлгеннен кейін азаттығың кімге керегі бар? Итке темірдің керегі жоқ. Мен жатам мазарда, ал жерде құлыңдағы, құл емесіндегі бардығы бірдей дейді. Жоқ тақсырым, басқа бір мәселе бар. Қожайының өлерімен сен азаттыққа шыққан болосындағы ошол уақытта айтылынған, ошондон кейін айтылынған сенің балдарыңның бар азаттыққа шыққан болады. Анткени мудаббардың баласы дағы мудаббар деген ереже бар. Білесіңер бе, сталиндік репрессия, башқалар, алар өліп кеткенден кейін, 20 жылдан кейін 30-ын ақташқан балдарын. Ақталған не керегі бар десе, ошолардың балдарына зиян тиесін деген мәні адам айтып жүргенге. Айтады қой, әзіреті Абу Ханифа парс ұлтынан болған ата бабасының башынан құлдық өткен емес еркін адамдар деші. Анткени бир убакта кул болду деген сөз, демек ата бабалардын бир жеринде кафирлар болгон, кийин мусулманчылык кабыл алышкан экен деген сөз. Адам сыймыктан алат, эч качан биздин урукта кафир болгон эмес, бардыгы мусулман деген сөз. Мына бүгүн эле Насат медиадан жанагы келдерге каршы сөздөрдү чыгарды, чыгарып атат, муфтиибиз сүйлөдү, Алы сүйлөдү, Жеңишбек сүйлөдү, жакында Өзбек ажы сүйлөдү, мына бүгүн Мыктыбек сүйлөп атат, айтып атат. Бізді анда проблема болған емес дейді. Қырғыздың еркектері ерге тиет деген сөз жоқ болған дейді. Бірақ ұшынтып бара берсе, ұшынтып бара берсе, анда мықтыбектің рухтар бағынан деле бір күйеге тиват, ерге тиват еркектер деген сөз шығып қалғанда мен қорқам дейді. Ал айтып атқан сөз мықтыбек өзін айтып атқан менен, бұл әр біріміздің сөзіміз. Ошол айтып атқандардың бардығы емне біздің туғандарымыз.
Мына мыйзам кабыл алып атышат азыр, президентке жөнөтүштү. Эмне деген мыйзам? Мектептерде сексуалдык билим берип жаш балдардан баштап. Бул таптакыр туура эмес жаш балдарга. Туура. Сексуалдык билим берүү шариятыбызда бар. Куранда келет бул, хадисте келет, бирок өзүнүн мөөнөтүндө. Жогорку класс болгон учурда, үй бүлөгө даярдык болгон учурда, үй бүлө деген мектеп үйрөтүп атып, ошонун ичинде аларга эркектин укуктары, аялдын укуктары, ортосунда жыныстык мамиле кандай болуш керек. Андан сырткары кайсы учурда кошулса болот, кошулса болбойт деген үйрөнүш керек. Анан кээ бирлер таптакыранын кереги жок деген туура эмес. Ислам ортолуктун дини. Ислам адилеттүүлүктүн дини. Таптагыр кереги жок дегенге кошулбайбыз. Анан төрөлгөндөн баштап эле ошону окутат дегенге да кошулбайбыз биз. Окутуш керек, бирок үйрөткөндөй эмес, өзүбүздүн динибиз үйрөткөндөй нерселерден окушубуз керек адеттин чек арасында. Эркектерге өзүнчө, кыздарга өзүнчө окутуш керек. Бирок жаш балдарга эмес. Турмушка чыгуунун астанасында гана үйрөтүлүш керек. Андан сырткары укуктар, милдеттер да кошулуп айтылыш керек. Мына ошол маселени өтө туура айтты. Ва юстахдаму ва юстажару. Мутаббар болуп калган кулду кадимкидей кызмат кылдыра бер, жон кулдай эле. Анткени кожоюн эркиндикке чыкмайынча бул белеге берилбейт, сатылынбайт, бирок кадимкидей кул катары кызматын кыла берет. Демек ва юстахдаму кадимкидей кызматка кылдырат. Өзүнүн кулуна кандай кызмат кылдырса, мына ошондой кызматты ага кылдыра берет. Ва юстажару ижарага дагы бериле берет. Ижарага дагы эмне? Ошол бериле берет. Ижарага дагы бериле берет. Анткени кожоюн өзүнүн кулун машинесин ижарага бергенде, автобус ижарага бергенде, унааны ижарага бергенде ижарага берип иштетип акчасын алат. Магазинге барып магазин чыгылышы мүмкүн, тапкан айлыгын кожоюн алышы мүмкүн. Өзүңүн балдарың деле ошондой. Кээде балдарың, кыздарың сага жардамдашып иштеп, тапкан акчасын алып келип сага берсе, бул шариятыбызда бар. Ошол нерсеге шарият уруксат берет. Балдарды иштетпеш керек деген туура эмес, балдар иштегенге үйрөтүш керек азыртан баштап. Атасынын кесибине жардам бергени, кыз энесине жардам бергени, ошол ишканага барып келгенди кадимкидей көрүп билиш керек. Кадимкидей көрүп билиш керек. Вал мудаббарату тутау ва тункаху. Ал эми мудаббара аял киши вати кылынат. Вати кылынат дегени кожоюн өзүнүн күң аялына жыныстык мамиле кошула алгандай эле мудаббар болгон аялга дагы жыныстык мамиле кыла алат. Анткени кожоюн өлүп кеткенге чейин бул кадимки күн катарында кетет. Муктасарда шарх бергенде ва зиядатун ала залика. Мудаббара деп туруп, зиядатун ала залика дегени мудаббар кулду кызмат кылдырат, аны сатпайт, белеке бербейт, ижарага берет. Анан айырмасы мудаббара болгон күн аялды жима дагы кыла алат дейт. Ашыкча кылып айтып атат дегени, демек эркек кулдарды жыма кылганга болбойт. Жанагы гейлер деген сөз бул. Мисалы үчүн бирөө өзүнүн кул балдары болсо, ошолорду кул болгондон кийин кадимкидей жыма кылса болот экен, гей болсо болот экен, лут деген түшүнбөш керек. Ошол кожоюн базардан кул сатып алса дагы, ошол кулга арам иштер аткарганга шарият тыюу салат. Аял киши болуп, эгерде күйөөсү жок болуп, бойдок боло турган болсо, өзүнүн аялында эле жыныстык мамиле аткарганга болот аялга. Ошол аялга дагы өзүнүн аялына кошулгандай адеп менен гана кошулат. Ал айыз көрүп атканда, же анын аркасына кошулганга болбойт, ошондой эле өзүнүн кулдарына дагы кошулганга болбойт. А биздики эркин адамдар экөө чогулуп бири бирине эргетип, бири бирине катынып, ушинтип акмак болуп аткандар бар. Ватун каху. Ошондой эле мутаббара болгон аялды, күң аялды күйөөгө дагы бере алат. Анткени күйөөгө берген деген сөз бул ошо менен анын кулдугу калып кетет деген сөз эмес. Бул жашоо өтө бериш керек. Ал кулбу, кул эмеспи? Анын жашаганга, жашоодон үлүшүн алганга, аял катары, эркек катары рахатын алганга толугу бар.
Аны социалдык абалыгын ошондой кул деп турат аны туура. Бирок ал адам катары өзүнүн кулун алыш керек. Демек ал кадимкиде турмушка чыгып, аны кожоюну күйөөгө бергенге толук укугу бар. Хидаят айтат: "Ва валадул мудаббарати мудаббарун". Мудаббара аялдын баласы мудаббар болот дейт. Мисалы үчүн кожоюн өзүнүн аялына күнүнө сен мудаббара болдуң деп өкүм берген болсо, ошондон баштап балдар туу турган болсо, ошол балдардын бардыгы эмне болот? Мудаббар болот. Кожоюн өлүүсү менен бардыгы эркиндикке чыгып кете берет. Мисалы үчүн кожоюн өзү 30 экен. 20 базардан күн сатып алып, мен өлгөндө азатсын деди. Кожоюн 100 чыгып өлдү, демек 80 жыл жанагы аял күн болду, балдары кул болуп турат да бардыгы. А кожоюн өлгөндө жанагы аял баласы небере чебере болуп, өздөрү 70-80 адам болуп кеттилер. Бардыгы автомат азаттыкка чыгып кете берет. Бардыгы автомат түрдө эмне азаттыкка чыгып кете берет. Ал эмес күн аял өлүп калса деле, кожоюн өлгөндө беркинин балдарынын бардыгы азаттыкка эмне чыгып кете берет. وإن مات سيده من ثلث ماله وسعى في مزاده эми ошентип кожоюн өлдү кожоюн өлгөндө бул мудаббар эмне болуш керек азаттыкка чыгыш керек бирок кожоюндун балдары да качка калбаш керек билесиңер эгерде кожоюн осуят кылса Мен өлүп калсам, менин мал мүлкүмө мечит салынсын десе, мал мүлктүн бардыгына мечит салынабы же канчасына? 1/3, а? 1/3 гана салынат. Мисалы үчүн 90 сом акча калтырса, 30 сом мечитке беребиз, калганы кожоюн балдарынын өзүнүн үлүшү болот. Ошол сыяктуу мудаббар болгон кул азаттыкка чыгат, малдын 1/3 эсебинен чыгат. Мисалы үчүн кожоюн акча калтырды, бардыгы канча? 1000 сом калтырды. $1000 калтырды. Азаттыкка кул чыгып кетиш керек өлөрү менен. Бирок автомат чыгып кете бербейт, жанагы 1/3 гана бере алат эмес, 1/3 канча? $333. Жанагынын басы $200 экен, демек $200 ошо менен чыгып кетти деп туруп, ошол кулдун басын чыгарабыз, кул азаттыкка чыгат. 1/3 эсе менен. Анткени жанагынын кулдан башка баасы жок болушу мүмкүн. Эгерде кулдун өзү эле жалгыз калып, кожоюн өлгөндө бир эле кул кала турган болсо, кул эмне кылат? Кулдун баалайбыз дагы автомат түрдө кулдун баасын 1/3 чыгып кетти. Мисалы үчүн Эшматтын Ташмат деген кулу бар. 10 баласы калды. А бир эле кул калды аркасында. Жылаңач эчтеке жок, бир эле тону бар экен болду. Чирип калыптыр ал дагы. Кул азаттыкка чыгып кетеби кожоюн өлүүсү менен? Чыгып кетет 1/3 эсебинен. Эчтекеси жок болочу кулдун кочоюн андан башка десе, анда автомат түрдө кулдун 1/3 эсептен эме азаттыкка чыгат, 2/3 кул өзү иштеп берет. Иштеп берет. Кул эркиндикке чыгыш керек бул. Бирок базарга барып, акча топтоп, өзүнүн 2/3 баасын төлөп туруп, кочоюндун балдарына кийин эркиндикке чыгып кете берет. وَسَعَى فِي مَزَادَ Өзүнүн баасынан ашып кеткен иштеп берет дейт. Мисалы үчүн кул кымбат кул экен. $500 кул экен. Бул. Атасы кулду калтырыптыр. Анан нарака канча калтырыптыр? $900 калтырыптыр. Кулдун баасы $500. А бул деген наркынын жарымынан көбүрөөк болду. Демек $500 бул жака чыгып кетти деген сөз болот. Биз эмне кылабыз андай болсо десе, Кул өзүнүн жанагындай $300 азаткансыз деле чыгат, 1/3 болуп туруп, $200 буларга төлөп бериш керек. Анткени бул кымбат кул болуп атат. Демек кул базарга барат да, иштеп, $200 таап келип туруп, кожоюнун балдарына берип туруп, азаттыкка чыгып кете берет. Көрдүңөр, ушунчалык деңгээлде шариятыбыз адамдарды азаттыкка чыгарганга үндөйт. Ва ин иштагракал мудаббару дайнаху фа фи куллихи. Эми кожоюн өлдү. Бирок кожоюн карыз албаган эч ким калбаптыр. Кээбир адамдар болот, дүйнөнүн баарынан карыз алып чыгат. Маккага окууга бардым. Анан айтып бергем силерге, дагы айтып бергим келип атат. Барсам мына Наманган деген жер бар Өзбекстанда. Ошол жерден Мирза деген бир таксир окуйт экен. Азыр камакта отурат Өзбекстанда, Кудай таалап чыгарса муну кырып коюш керек айтып коюлат сөзүнө. Башка эч ким укпасын. Сырттагылар Мирзага оор келбесин.
Барса мен айттым, мен жаңа келдим. Мен осы жерде айттым, Меккени билбейм деп биринчи эле күнү көрүп сүйлөп алсам айтат. Ошо эссерден барган бир талаба бар, паланча деген. Ошол пул сурасы ошого пул жок эле деп айтып кое бериш керек деди. Анан мен айттым, тоба кылайын, тоба кылайын. Маккада болсо, айткан ошо жерде ушулбу? Эссерден болсо, бирок карыз пул сураса бир адамдын атын айтып. Ошол сурасы эле акча жок эле деп айтып кое бериңиз. Ошол биринчи осуяты мана калганы папиди бүлбөй берет деди. Жейлашып же күлүшүн билбей мен ондой эле койдум. Анан чындап эле 10 күнгө чейин билип калдым. Ошол апчтадагы студенттердин бардыгына карыз алыптыр, эч кимсин бере эле экен. Анан кеде мындан алып кабар эткен, мындан алып кабар эт, бирок ушундай экен. Анан ошол осуяты мен келгече карманып жүрдүм. Өктүмдөн жоктум. Ошол сыяктуу бул дагы карыз алган эч кимсиз жок экен. Өлсө бир эле пул калды, анан доогелдерин бар доолап келип калды. Казым эмне дейт, сот эмне дейт, туугандар аркасында бир эле кулу бар экен, силердин баарыңар кандай экенсиңер, карыз берген экенсиңер. Силердин карызыңар, урматтуу бир туугандарым, 2000 сом экен. Бул кулдун баасы 1000 сом экен. Кул силерге 2000 сом төлөп бере албайт. Бирок силердин карызыңар 2000 сом экен, кулдун баасы 1000 сом экен, кул 1000 сомду иштеп берет, ошол 1000 сом силерге барыңарга жарым-жарымдан бөлүп берет. Мисалы үчүн сен 200 сом карыз бергенсиңби? Кулдун баасы 1000 эле сом экен, сага ошондо 100 эле сом тийип калат. Ар бир карыз алган адамдарга 50% менен бөлүп берем, анан ошол ыраазы болгула, анан калган өлүп кет дагы ыраазы болгула. Же кыяматта алып аласыңар деп көмүп кое берет. Эми карыз алгандардын бергендердин баасын карасак, алар 1000 сом эле карыз экен, кулдун баасы 1000 сом экен, кул иште барын карызын төлөп берет. Кулдун баасы 1000 сом экен, бирок 500 сом эле карызы бар экен. Кул эмне кылат? Кул 500 сом иштеп туруп, буларга төлөп берет, ошону азаттыкка чыгып кете берет. Азаттыкка башында эле чыгат, бирок төлөп берүү мунун мойнуна карыз болуп калат. Кокус кул азаттыкка чыккан кул төлөбөй өлсө, бул карызын төлөбөй өлгөн болуп эсептелет. Шариатта адам өлсө, адамдын карызын ошол адамдын мүлкүнөн гана төлөнөт. Балдары төлөйм, төлөйм деген ал жөн эле сөз эле мындай эле. Аны шарт эмес. Бирок төлөп берем десе ыктыяр өзүнүкү. Анан төлөп бере албаган болсо адам ыраазы болуш керек ошого. Акырет таласын же ыраазы болушун керек. Анткени атасынын карызын бала төлөгө милдеттүү эмес. Бирок төлөп бергендиги мустахап, сүннөт, нафил. Түшүнүктүбү? Анан баласы атасы миллион доллар карыз алып өлүп кеткен болсо казиного кирип, анан баласы адал оокаткан төлөмдү өмүр бою кыйналып кетпеш керек. Мен төлөй албайм, мына барсаң кабырга барып төлөтүп ал деш керек. Анткени сен берип атканда төлөй албай калса ошо ыраазы боло турганда бул беришиң керек сен. Болбосо бербе карызды. Этият болуш керек. Бирок карыз берет, сөзсүз түрдө бересиң дейт, датасын коюп башка коет, неме кылса анан ызычуулар кыла берет, андай болбойт. Төлөй албай ал ошо кыйналган үчүн сенден карыз сурап атат. Сен соо аласың, ошол кокустан төлөй албай калса, кечип жибергенге даяр болуп бергениң үчүн. وَإِنْ قَالَ اِنْ مِتْتُ فِي مَرَضِ هَذَا سَحَّ بَيْعُهُ وَإِنْ وُجِدَ شَرْتُ اَتَقَ كَالْمُدَبَّرِ Эми кожоюн өзүнүн кулуна айтса, мен азыр ооруп атам, ушул оорумдан өлүп калсаң сен азатсың деди. Өлүп калган бардыгында эле бар, бирок ушул оорудан өлүп калышы күмөндүү. Айыкка чыктым алдагы бар. Чын бу туугандарым. Ошон үчүн муну муаллак тадбир деп айтабыз. Байлап койгон бир нерсеге муаллак байлап койгон. Мен азыр ооруп атам, ушул оорумдан өлүп калсам азатсын деди. А бирок ушул оорудан өлбөй калып, айыгып кетип тойлорго барып, анан келип башка оорудан өлүп калса азатка чыкпайт деген сөз. Же ушуга окшош эле мисал үчүн сапарга чыгып кетип атам, ушул сапардан аман эсен кайтып келсем азатсын деди. Же ушул сапарга кетип атам, ушул сапарда өлүп калсам азатсың деди. Же мына ушул ай кирди, ушул айда өлүп калсам сен азатсың деди. Же мына ушул жылы деди. Же 10 жылга чейин деди, өзү 30га чыккан. Адатта адамдар 60-70ге чыгып өлөт. Демек мындай учурда бул адамды сахабай ухусасса боло берет дейт.
Анткени бул толук мудаббар эмес, муну сасса боло берет. Анткени буларда ыктымалы бар өлүп калышы, ыктымалы жок дагы бирдей эле болуп турат. Ошондуктан муну мудаббар деп айтпайбыз, балким муну мудаббар, муаллак же мудаббар таалиқан деп айтабыз. А бирок саткан жок, башка кылган жок, жана кышап аткарылып калды. Ошо сапарында өлүп калды. Же ошол оорусунда өлүп калса, анда шарт аткарылгандыгы үчүн автомат түрдө тигил адам азатка чыгып кетет. Демек шарт аткарылганда гана бул мудаббар болот. Аткарылганга чейин кадимки кулдай болуп, сатса сата берет, белек кылса белек кыла берет. Фатхул Кадирде бул кайсы? Мына ошол Хидаянын шархында Ибн Рухам Шинтуй айтат, ошол адам дейт, айтты дейт. Мен ушул оорундан өлсөм азатсың деди. Деп туруп, ана саат 5 болгондо кулду сатып берди дейт. 1 мүнөттөн кийин өлдү, соодасы дурус. Анткени өлгөнгө чейин сатты дейт. А бирок соода кыла элек, сата элек туруп өлүп калган болсо 1 мүнөттөн кийин азаттыкка чыгып кете берди. Түшүнүңөр туйганда, мен ушул маселеде бир аз токтоп, анан издеп, акылга айтып, акылда Фатхул Кадирде мынакей 4-чү том 323-чү бетин түшүнүп айтты ойлодум да. Бул качан сасса болот дегени, шарт табылбай калса, айыгып кетсе, анда ансыз деле сасса боло берет, анда деген маселе деп, мында тактай албай калып, анан илимди акылга таянган өтө оор нерсе. Ошол аалымдар канты десек, мына ошол Фатхул Кадирде мына ушундайча кененирээк баяндаптыр. Эми Умму Валатка келди. Умму Валат урматтуу бир туугандар, баланын энеси деген эле сөз. Азыр учурда отургандардын аялдары бар го. Ошонун бардыгы араб тилинде силердин Умму Валатыңар. Апаңар, атаңардын Умму Валаты. Баласын энеси деген эле сөз. Араб тилинде бул кадимкидей эле баланын апасы деген эле маани. Бирок арабтар араб элин үрп адатында Умму Валат дегенде эч убакта өзүң аялың айтылынбастан күнгө айтылып келген. Сага төрөп берген күнгө айтылып адат болуп үрп болуп калган. Кээде сөзүн айтылуусун ошол термин катары кирип башкача бир түшүнүктү кантып калуу үчүн үрп адат жардамга келет. Мына ушул жерде аль-адату хакиматун. Үрп адат өкүмдар. Үрп адатта арабтардын үрпүндө Умму Валат дегенде төрөп берген күн аялынган айтылгандыгы үчүн ошентип айтып калдык, болбосо араб тилинде андай деле эмес. Ва аматун валадат мин сайидиха фаддаа. Күн аял өзүнүн кожоюнан төрөдү, андан кийин кожоюну ушул менин балам деп даава кылды. Доогер болду. Умму валадихи ошол кожоюнун умму валади болуп калды. Бир кызык маселе. Кожоюн бар. Кожоюн ошол күн аял менен кошулуп жүрөт. Бирок келип туруп баланы меники деп айтпаса, ага таандык боло бербейт. Бала төрөлгөндөн кийин бала меники деп кожоюн оозунан чыгып айтса, анда ошондо ошол баласы болуп эсептелет. Анткени күн аял адатта тарбия көргөн эмес, башка бирөө менен деле кошулуп койгон болуш ыктымалы бар. Кошоюн кошулуп жүргөн болсо деле меники эмес деп айтса, же ун чыкпай койсо, ал күндүн баласы болуп жазыла берет, кожоюндун баласы болбойт. Кожоюн ошону эмне кылыш керек? Меники деп доогер болуш керек. Бул жерде имамдар көп талаш маселеси бар, кээ бир имамдар айтышат, эгерде кожоюн күнгө кошулганда бойго бүтүрбөй турган каражаттарды колдонуп кошулуп жүргөн болсо, кийин ун чыкпай койсо анда туура эле болот дейт. Ошондой эле кожоюн аял менен кошулуп жүрсө, анан аялды дайыма сактап, башка бирөөнүн аралашып кетпегенге шарт түзүп, аны дайыма карап, тосуп, башка эркектерге аралашып кетпей турган мамиле кылса, анан бирок жанагыдай сактанбастан кошулуп жүргөн болсо, анда ошол бала төрөлгөндөн кийин барып, бул менин балам деп айтпай койгондук үчүн күнөөкөр болот дейт. Анткени бул аялга, күн аялга зулумдук кылып койгон болот дейт. Качан ошентпей коюусу мүмкүн дейт? Аял менен кошулуп жүрүп,
анан истибра деп коёт. Аялдын бир айыз көрүп, айыз көргөндө эле боюнда жок болот. Айыз көргөндөн кийин кошулбай койсо, андан кийин барып туруп, андан кийин жана күн төрөсө, ошондо меники эмес деп айтышы мүмкүн, же унчукпай коюш ыктымалы бар, ага макул деп айтылмайт. او من زوج فملكها ام ولده له ج күн аял бир эркин адамга күйөөгө тийди күйөөгө тийип анан кийин ошол аялды күйөөсү өзүнө сатып алды күйөөсү сатып алды өзүнө сатып алганда жанагы нике бузулат автомат түрдө Бирок экөөнүн ортосунда мамиле тура берет. Анткени сатып алган кочоюндук байланыш нике байланышынан күчтүүрөк. Анан ошо турмушка чыкты күйөөсүнө, күйөөсүнө чыккандан күйөөсү өзүнө кайра кочоюн болуп калды, күйөөсү базардан сатып алды өзүнүн аялын күн болчу. Анан кийин төрөй турган болсо, мына ошол аял да уму болот болуп калат. Ошол аял да эмне уму болот болуп калат. Ва хукмуха кал мудаббарати. Өкүмү мудаббаранын өкүмүндөй эле. Кожоюну кадимкидей муну иштете алат, ижарага берип бере алат, иштегенге, жыма кылганга эмес. Андан сырткары кызмат кылдырат, сата албайт, береке бере албайт. Кожоюн өлөрү менен уму барат азаттыкка чыгып кете берет. Абу Даудда бир хадис бар ушул жөнүндө. Салама бинти Мақил деген аял айтат. Бул Харижа уруусунан жахилият доорундан менин атамдын бир тууганы мени базарга барып Хубаб ибни Амр деген кишиге сатып берди дейт. Иргер ушундай болгон экен. Атасынын бир тууганы апарып карындыкты сатып берчи экен базарга барып эле. Көрдүңөрбү? Аялдар мал сыяктуу болгон ошол учурда. Шариат муну арамга чыгарган. Шариат ушунчалык деңгээлде көтөрдү. Бейиш энен таман астында кылды. Жана интернетке жазып ат мен жөнүндө аялдарды кордойт деген таптакыр туура эмес. Эгерде аялдар жөнүндө сүйлөп, аялдар жөнүндө айткан молдокелдер болсо, аялдардын укугун эң көп айткан менмин, эгер айта турган болсо. Деги эле аялдар темасында биздин молдокелдердин көбү сүйлөбөйт. Аз эле сүйлөшөт. Аялдардын укугун айтып берген, түшүндүрүп берген аялдарга сабап берген, билбейм башка басылар жок. Кичине кичине таалимдерде айтып жүрүшөт маселеси билип атам. Бирок 1,5 000-1,500 аял келип сабак берген жума сайын, анда бизде молдоке жок башка. Аялдардын укугун эң көп айткан менмин. Ага карабастан кээ бир дин бузарлар келип чубага аялдардын койго окшош, малга окшош, төрөш керек, сүттө да керек, башканын келеги жок деп айтып атканы мага коюлуп аткан доомат. Аны сабакка келип аткан апаларыбыз, карындаштарыбыздын бардыгы эң жакшы билишет. Болгону экинчи аял алсын, үчүнчү аял алсын деп айтсак эле өздөрүн кур сезип алат. Жок. Ал ошо күйөөсү бар аялдарга эле ал. А күйөөсү аялдардын бардыгы кол чап сүйүнөт. Ана бизге күйөөгө тийгенге чубагачы мүмкүнчүлүк таап берип атат дейт. Ал күйөөсү бар аялдар өздөрүн гана ойлоп атышат. Башка кыздары, сиңдилерин ойлошкон жери жок. А биз адилеттүү болушубуз керек. Күйөөңө кичине берип турсаң андан жок болуп кетпейт күйөөң. А тигинин күйөөсү таптакыр жок болуп атат. Ошон үчүн биз адилеттүү коом куруш үчүн ошол нерсеге барышыбыз керек. Байлар деле кембагалдарга зекетинен берет. Жан бермек бар, эр бермек жок деп кыйын боло бербеш керек. Ошо күйөөң сага кандай кымбат болсо, байларга дагы байлыгы мына ошондой кымбат. Мал боорет менен тең дейт. Зекетин берип атат эмне үчүн? Башкаларга бөлүшүш керек. Эмнеге сенин күйөөңүн ден соолугу чың болсо, убактысы бар болсо, мал дүйнөсү бар болсо, сен бөлүшпөшүң керек. Сен качан мен чыктап алдың күйөөңө? Сен күйөөгө никелешкенде күйөөң сага базардагы малдай болуп, сага менчик болуп келген эмес бир тууганым, карындашым, эжем. Сага ушунчалык важип милдет 4 күндө бир жолу сени менен келип сага өзүн жытатканга милдеттүү. А 3 күн үйгө түнөбөй көчөдө кала турган болсо, каякта жүрөсүң деп айта албайсың сен ага. Талаада жүрөт, иштейт, башка иши бар. Туура өлүп калбадыбы экен, ачка калбадыбы экен, жакан кирдеп калбадыбы деп сураган укугуң бар. Бирок эмнеге жетпей атасың деген укугуң жок.
Birler üçün de saat 8 oldu, kaşında durun dedi. Kesler turasın aslında, anda yemez. Anda yemez, katına gel hop. Anda yemez. Dura. Törtüncü günü gelmeye kalsan, hukuku var. Kazanga sal, kurucu vergen. Tabi o kaka çey, yoktu anda. Ошентип жанагы аялды эмне кылды? Ап келип сатып берди бир тууган авакесе. Анан Хубаб ибн Амр өлдү дейт. Өлгөндө өзүнүн аялы бар эле, бул күң болуп келди, келгенде айтты. Эми Хубаб өлдү дейт, байбычасы айтты деп күңүнө. Эриң өл, эрибиз өлдү биздики. Сенин кожоюң менин эрим деди. Эми сен апарып сатып беришет карызына деди. Бирок ага чейин мен Абдрахман тууп койдум элем дейт. Бир балам барлардан дейт. Anam benim canağı güyümdüm ayalı, kocayının ayalı bana aitti, emi senin karısına satı öğret dedi deydi. Degende Peygamber aleyhisselam'a vardı. Ooo Peygamber aleyhisselam, beni buka satı verdi de kün kılıp. Emi'nden bir bana törüyorum, emi beni karısına satı verişe ödağı. Degende yok dedi, seni balan erkindeki çıkarken. Sen uşundun bala törödün, sen umuvarat bolup kaldın, sen küyümdün ölüşümenin azatlıka çıkarsın dedi. Birok baykuş, denağı kimin atı? Hubab ibn Amr, katın algandı biletirken, birok karızı gövkeleri. Tuğandar kapı olup kaldı, hem karızın kanıt dönüyor, yedin metin kanıt kalayız biz. Birinde Peygamber aleyhisselam aittı, siler şeriatı karmangıla, bunu ketir azatlıka çıkarırla dedi. Бирок менин колума кайрадан колго түшкөндө кулдар келип калса, мен силерге жардам берем деп айтты. Пайгамбар ушундай мээримин алейхиссалам, мээримдүү эле. Биз Мухаммед алейхиссаламды бүтүндөй ааламга мээрим кылып жөнөттүк дейт. Алар кулунан айрылганда ыйлабатышса булар, силер кыжалат болбогула, мен силерге өзүмөн берем деди. Анын алмаштыруу эмес, болгон силердин кыйынчылыгыңар бар экен деп атат. Бизде мамилени көп адамдар математика кылып алган. Бирге бир, экиге эки деп. Жок, кээде пайгамбарыбыз бирге эки дагы боло берет эле. Көрдүңөрбү? Алар кыйылып атканын көрүп, жок, мен да силерге жардам болсун, мен кыжалат болуп алам, мага да колго кулдар түшүп кала турган болсо, келип калса, мен силерге берем ошондон. Бирок бул азаттыкка чыккан, азаттыкка чыксын деп пайгамбар алейхиссалам айтты. Демек кыйналып калган ошого жардам берүү ошол пайгамбар алейхиссалам сүннөтү. Кээбир адамдар хадисти окуп алганда айтышы мүмкүн, мен силерге ушуну сатып алдым, ордуна бир кул берип, муну азаттыкка чыгардым деп түшүнүп алышыптымы? Андай эмес. Андай эмес. Бул азаттыкка чыкты. Бирок силер капа болгон үчүн мен силерге жардам берем деп пайгамбарыбыз мына ушундай маселе айтты. Илля аннаха таътику инда маутихи мин кулли малихи ва лам тасуа ли дайнихи. Бирок умму валаттын бир артыкчылыгы бар. Умму валат күйөсү өлгөндө жанагы кожоюн өлгөндө малдын үчтөн бир азаттыкка чыгат деп айтылынбайт, бул автомат чыгып кете берет. Мунун артыкчылыгы мына ушундан, кээде бала төрөп берген бул. Бул көбүнчө өзүнүн баласынын күңү болуп калыш ыктымалы бар. Андай болсо. Баласына төрөп берип калыш ыктымалы бар. Андай ошон үчүн умму валат күйөсү азат болгондон кийин малдын үчтөн биринен басы кымбат болуп кетсе төлөп бериш керек, чуркап бериш керек деген сөз жок. Карыздары барды, карыз эчтеке болбойт, кыяматта албат, умму валат автомат эркиндиге чыгып кете берет. Умму валат менен мудаббаранын айырмасы мына ушунда. Мудаббара иштеп берет, умму валат иштеп бербейт, ал автомат азаттык эмне чыгып кете берет. ولا يثبت نسب الولد الا بدعوته баланын күңдөн төрөлгөн баланын күңдөн төрөлгөн баланын насап ата теги бекемделбейт илла би диватин даава менен диватин даава менен гана бул менин баламды айтуусу менен гана сумма била диватин андан кийин даавасы жок боло берет дейт Эми кожоюндан күн төрөдү, биринчи бара төрөгөндө бул менин балам деп моюнун алып барып бетирге жаздырып келди.
Андан кийин көтөрөгөн балдарында андай диванын кереги жок, автомат атасына жазыла берет. Мисалы үчүн Султан Сулейманды барыңар көрдүңөр, жанагы Хурам биринчи баласын төрөдү. А? Төрөгөндө Султан менин балам деп мойнуна алып той өткөргөндө ошонун баласы болуп эсептелет. Анан 2-чи, 3-чү, 4-чү балдан антып алышты кереги жок, автомат агасын ээрчип барды ошонун балдары болуп кете берет. Эмне үчүн? Анткени биринчи бала төрөлгөндө эле биз билип калдык, кожоюн ушундан тукум алганды билет экен, эстейт экен деп. Сактан баптыр андан деген маани. Лакин янтафил бала валаду бин нафи. А бирок кожоюн бала меники эмес деп айтса, аны кемес болуп эсептелет. Сразу айтса. Анан меники деп айтып алып, кийин жоксан да башка маселе, анда болбойт андай. Сразу эле бала меники эмессе, аныкы эмес болуп кала берет дейт. Эң эле кызыгы азыр эми ДНК деген чыгып калды да. Азыр ошо ДНК менен баланы өлчөп бере турган болсо, анда ошонуку деп айтыла бериш керек. Ошол убакта ошондо ДНКлар жок болгондугу үчүн ушундай мамиле каралган урматты бир туугандар. Анткени кожоюнун сөзү, анткени күн деген тарбиясы жок, ар кандай иш кылышы мүмкүн, башка-башка деп, бирок заман өткөн сайын, техниканын жетишкендиги сайын көп нерсе, көп нерсеге себеп болот дагы. Биздин фыкхи кебир маселелерибиз эмне өзүнөн өзү эле жанагыдай эмне бир жака чечилип кала берет. Мисалы үчүн Ханафи мазхаб боюнча эки адам бар, Эшмат менен Ташмат бар, экөөнүн бир эле күнү бар. Фатима мисалы үчүн. Базарга бар, сатып алды, бир күн муну ишин кылат, бир күн муну ишин кылат. Эгерде күн шериктеш болуп калса, экөөдөн жыйма кыла албайт аны. Күн эки эркектин ортосунда шериктеш болуп калса, экөөдөн жыйма кыла албай калат. Анан бир күн эле боюна болуп калды. Эшмат Ташматты карайт, Ташмат Эшматты карайт. А бул курсагын карайт. Анан Эшмат айтты, бул менин балам деди. Төрөт анан кийин бул. Төрөгөндө Эшмат мойнунда менин балам деди. Автомат Эшматтын баласы болуп кетет. Ташмат эмне болду? Ташмат эмне болду? Десе, Ташматка жанагы күн аялдын жарым басын төрөп берет. Ошол жыйма кылган учурда Фатиманын басы канча болсо, ошонун тең жарымын төлөп берет. Анан плюс штраф дагы төлөп берет. Штраф кандай? Штраф бир эркек бир аялды шубха менен жыйма кылып алды. Шубха менен жыйма кылып алды, кийин караса аял эмес экен. Ошол аялга жанагы адашып жыйма кылып алгандыгы үчүн калың сыяктуу төлөп кете турган акча болот. Аны укур деп айтылат. Ошол укурдун баасын төлөп берет ага. Укурдун баасын эмне кылат? Ошону төлөп берет. Укурдун жарымынын баасы, анткени мунун жарымы өзү таандык эмес беле. Мисалы үчүн ошентип адашып жыйма кылып алып турса, анан ошого калың катар төлөп бере турган, 10 000 сом төлөп бере турган болсо, бул 5 000 сом төлөп берет, анткени жарым өзүнө таандык эле. Эми экөөдөн келип алып менин балам десечи? Эшматтагы менин балам, Ташматтагы менин балам деди. Малики, Хамбали, Шафи мазхаб боюнча адамдарды окшоштуруп карап туруп, мунун баласы экен же мунун баласы экен деп айткан адамдар болот. Ошолордун сөзүн угуп туруп, экөөнүн бирисине таандык кылып беребиз деп айтышат. Ханафи мазхаб андай эмес. Ханафи мазхаб айтат, биз аны билбейбиз. Аны табышыбыз кыйын болот, ошон үчүн биз эгер экөөдөн күбөлүк берип, менин балам деп даава кылып атса, экөөнүн тең баласы кылып коебуз дейт. Бир баланын эки атасы болушу мүмкүнбү десе, мына ушундай учурларда болот. Энеси эки кожоюн ортосунда күн болгон, анан төрөгөндө экөөдөн менин балам деп калганда экөөнүн тең баласы жазылып кое беребиз. Мисалы үчүн атын Ахмат койсок, Ахмат бин Эшмат Ташмат өтүп кете берет. Бала өлө турган болсо, баланын мурасын эки атасы бир атанын ордун болот да буларчы тең экиге бөлүп алат. Жанагы атасына канча мурас тийсе бир атага, ошол мурасты экиге бөлүп алат. Ал эми атасынын экөөдөн эки атасы өлүп калса, экөөнүн тең бир уулдун эмеси толук алат мурасы буларда. Бала тирүүсүндө эки атасынын бирөөсү өлүп калса, өлгөндөн кийин бул тирүү баланын толук баласы болуп кала берет. Булардын баардыгы ошол ДНК жок болгон учурда болгон болуш керек. Бир кызыгы бар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бул кутубу ситтада келет. Олтурса бир адамдарды карап
bağlam bile duran bir adam gelip kaldıdır. Anan oşol uçurda Usama bin Zayd deyit. Usama bin Zayd. Zayd appak cigit bolgonda Usama anın balası kapkara negir bolgon. Antkeni Ummu Ayman uylandıkken Zayd'di Peygamber Aleyhisselam özüm ne kıldı? Bakı valga. Appak cigit bolgon. Kevezden ağır edeyim. Doktor paktadan appak edeyim. Anan Ummu Ayman karayalık olup Peygamberimizin indigenesi olup Anan Peygamberimiz Ummu Ayman'dı Zayd'ka alıp veredi. Çoğala kempirdi, Zayd'ka alıp veredi. Öyle söyledik öyle. Peygamberimizi kötörüp çoğun oytukan Ummu Ayman'dı Peygamber gözü kötörüp çoğun oytukan Zayd'ka alıp veredi. Allah bu kaç vakit canan edeyim de nadan edeyim. Kalkın, şunda yine. Bol otuken, andan bala töröydü. Anan elden ayta verecekken Uşun Ummu Ayman kankeminin kumaya zınağını tuyup koysa gerek. Atası appak, balası kapkara. Dep söz çıkçıken de. Anan bir günü Peygamber'de otursa, ata vala oturgan iken, bir yok canakıday çadıranın başında cevap alıp şamadan önüne oturgan da, eşikten adamların gevetesini karap, kimdin kimdin balası kendini bile durgan, tecrübeli bir kişi gelip görüp durup, ökonu beti cevap durup, ökonu butun görüp kal. Bir appak, bir kapkara but. Bırak, iki butun okşaştığını görüp, bul but, bul buttan dep aittı deyip de. Gördün mü? Şunca tecrübeli adamlar, adamın butlarını kara oturup durup, uşul but, no buttan dep aittı deyip. Oşon ukkanda Peygamber süyünüp gelip Ayşe Ayşe buna uşundaydı boldu ökön ökönükü de vaytı deyip Peygamberimiz süyünüp geldi deydi. Demek Peygamberimiz tecrübeli adamların sözüne itibarına bergen eken o. Demek biz de diyenken itibarına verişimiz gerek. A diyenken çok bulgan sebepten bardık adamda tecrübeli bulabilmekenden olan yok ökönükü deyip koyuyoruz deyken Fatma'nı verip gelişken birok bizden de misal için İmam Muhammed, İmam Abi Yusuf'tan yok tecrübeli adamların sözü bizge gerek deyip aydıp gelişedi. Demek ki Burcu'da Fatma'nın özgürlüğüne doğru geledi. İkinciden Peygamberimiz nege süyüngün dese canağı Harisa bin Zeyd, Harisa'nın zınadan törelip kalan bala deyken miş aytılığına mişke çekit koyuladı oşunu menen deyip oşunu süyüngün. Peygamber aleyhisselam başka bir ölürge kuru doğmat koyulu atıp, oşol doğmatlar ketip, adamlar aktalsa oşola kadimki de süyünçeli. Biz gede televizör kara oturup, gaz kara oturup, böyle kamalı atıp, sottolu atıptır, arkasından rozis verittir dese, şunda buluş gerekli deyip süyünü götürürüz. Muna, aykam deyip, aytip çalıyoruz bir ölürge. Rasp olttur da aytıyoruz. Bir ölür tülüyor da akılcı verişe. Ayrıca kız batalaş yürgündür olsa. Al Müslümançılığa tuğra gelmeyen görünüş. Kudaya'a tuğva getiriş gerek. Kaysi bir adamın baştan oğru şirketip cengildik gelse, o şok oçun dilden suyunu, bu da şok Peygamberimizin yolunda etkendiğinden kavar veren. Adam da kara oturup, başkalarının problemasına sırtından giymiş bulup, bro kançalı göğe etkandan, şunçalı şıldın da vatkanının belgesi. Kaap, caman boldu da deval orayı da öğrensin. İçine suyunu atasın, a suyunu atkanı eldin bari bilindir. Elli ömünü duaktığı öttü. İyinki biz dedikçe sabah başsa bir göğe alalımız. Bu vila. Kimge kim azaltıka çıkarsa oşonu tuğanday olup kalat. Vala maula olup kalat degen söz. Altı iyinki sabahta anandaro mukotap. Mukotapka girip getiriz. Andan giyin ayman kasam kitabı inşallah girip getiriz. Allahu a'lam bis sevab.